Сабырбек Жумабеков кызматынан бошотулду. Бишкек шаардык травматология жана ортопедия илим үзүлүү борборунун директорлугунан бошотулду. Бул тууралуу Саламаттык сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиев маалымат жыйынында билдирди. Анын айтымында Саламаттык сактоо министрлиги Бишкек шаардык травматология жана ортопедия илим үзүлүү борборун Бишкек шаардык тез жардам ооруканасына айландыруу боюнча буйрук чыгарган. Булак аргумент. Эл чындыкты билсин. Алымкадыр Бейшеналиев мен Жумабеков менен кеңешкедей кто он такой? Саламаттык сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиев маалымат жыйын берип жатат. Анда министр Сабырбек Жумабековдун ордуна башка дарыгерди дайындаганын айтты. Биз Жумабековдун ордуна башка дарыгерди дайындадык. Ал өзүнүн балдарын алып кайка кетсе ошол жака кетсин. Менин артымдан кетет дейт. Көрөбүз канча дарыгер аны ээрчип кетерин. Алар кетсе эле иш токтоп калбайт. Жумабеков деген жок эми. Мен Жумабеков менен кеңешкедей ал ким мага, деди министр. Эске салсак, буга чейин Саламаттык сактоо министрлиги Бишкек травматология жана ортопедия илим үзүлүү борбору шаардык клиникалык тез жардам ооруканасы болуп кайра түзүлөөрүн кабарлаган. Бейшеналиев медициналык борбордо болуп ак халатчандар менен жолугуп сүйлөшкөн. Андан сырткары министрлик аны өзгөртүү боюнча тиешелүү процедураларды жасап жатканын айткан. Көп өтпөй аталган борбордун жетекчиси профессор Сабырбек Жумабеков мындай өзгөртүүнүн зыяндан башка пайдасы жок экенин билдирген. Дарыгер бул жай гана оорукана эмес, илимий борбор болгондуктан чет өлкөлүк өнөктөштөр ошол даражасына карап бизди тааныйт, сыйлайт жана эсептешет деген пикирин айткан. Булак аргумент. Эл чындыкты билсин. Алымкадыр Бейшеналиев мага өзүмдүн акчам жетет, мен эң бай адамдардын биримин. Мага бүт бары жетет, мен эң бай адамдардын биримин. Бул тууралуу Саламаттык сактоо министри Супер ТВ каналына маек берип жатып Алымкадыр Бейшеналиев билдирди. Алтын балалыкты 20 миллион долларга кылып жаткандан кийин мага каяктагы бир Жумабековдун какой-то бир немеси кереги жок, деди ал. Буга чейин Саламаттык сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиев аталган борбор шаардык клиникалык тез жардам ооруканасы болуп кайра түзүлөөрүн билдирген. 4-февралда министр Жумабековду кызматынан алынганын айтты. Ал эми анын ордуна жаңы дайындалган жетекчини ооруканага киргизбей коюшту. Булак super.kg. Эл чындыкты билсин. Мадумаровду Бакиевдер каржылап бийликке алып келишеби? Мадумаров акырын жеңичинен чыгып көп ишти бүтүрүп жаткандай. Чек-ара чора башталганда кумга башын тыккан тоодак сымал аты жыты жок болуп кетти эле. Көрсө иштериңде окшойт чамасы. Бакиевдер ставканы Адахан Мадумаровго коюп бийликке алып келгени жатышат деген кыңшар кеп тарады. Калк айтса калп айтпайт эмеспи? Каржылап бийликке жеткирилери келсе, бул алардын акыркы үмүтү демек. Бакиевдин учурунда вице-премьер, спикер, коопсуздук кеңешинин катчысы деген кызматтарды аркалап далай кылгылыкты кылган Мадумаров. Эми Бакиевдердин ишеничин Мадумаров канчалык деңгээлде актарын мезгил көрсөтөт, дейт Сайракан Салиева. Булак аргумент. Эл чындыкты билсин. Жылдызган Жолдошова мыйзамсыз эркиндигинен ажырап абакта жатканда Жумабеков, Жапаров менен Ташиевке кол сунган жетекчи болгон. Акыйкатсыз мыйзамсыз эркиндигиңерден ажырап абакта жатканыңарда Жумабеков, Садыр Жапаровго камчыбек Ташиевке кол сунган жетекчи болгон. Бул тууралуу саясатчы Жылдызган Жолдошова билдирди. Чындык өз убагында айтылышы керек. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаровго кайрылуу. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, тилекке каршы биздин өлкөдө жол транспорт кырсыгынан жылына 2000ден ашуун адам жарандарыбыз каза болсо, миңдеген атуулдарыбыз жапа чегип, ортопедия маселеси жаралып, сөөктүн операция жасоого туура келет. Ал эми кышкы мезгилде жылга аяктанганча адам жапа чексе, лыжа тийбүүдөн жүздөгөн ашуун мекендештерди операция жасоого мажбур болушат. 2013-жылы мен дагы аварияга кабылып, оң колумдан сөөгү экиге бөлүнүп калды. Эгер Сабырбек Жумабековдой күчтүү ортопед болбосо, мен балким инвалид болуп калмакмын. Ортопедия ооруканасында бир да бош орун жок. Бир эле авария же лыжадан эмес, грыжа, тизе оорусу жана башка көптөгөн оору менен жабыркагандар өтө арбын. Күнүнө бир эле Сабырбек Жумабеков эмес, бүтүндөй коллективи ортопедия институтуна операция жасашып, ар бир оорулууга өзгөчө көңүл бурушат. Айтайын дегеним, саламаттык сактоо тармагында мындай реформа жүрбөш керек. Министр реформа жүргүзөм десе, алгач коллектив менен кеңешип, эсептешип, макулдашып, иш алып баруусу зарыл. Анткени иштеп жаткан врачтар, медперсонал ошол институтка оңдогон жылдарын арнашкан, башкача айтканда адистер иштеп жатышат. Өкүнүчтүүсү, сиз алыскы сапарда жүргөнүңүздө республикасынын ичинде ызы чуу салуу менен чектелбестен регионализмге жол берген министр Алымкадыр Бейшеналиевдин кылыгы бир да рамкага батпайт. Кардиология, онкология, психоневрология жана башка тармактарды реформа кылам деп министр саламаттык сактоо тармагын талкалады. Миңдеген ак халатчандардын жан дүйнөсүнө бүлүк салды. Министрдин тизгинин тез арада тартпасаңыз, саясий абал курчуп кетиши мүмкүн. Ошону менен бирге бир чындыкты эске сала кетсем, Садыр инем, акыйкатсыз мыйзамсыз эркиндигиңерден ажырап абакта жатканыңарда, оруп калганыңарда жалгыз Сабырбек Жумабеков сиздерге Садыр Жапаровго, Камчыбек Ташиевке, Талант Мамытовго, Акматбек Келдибековго кол сунган жетекчи болгон. Ошону дайыма эстей жүрсөңөр, жакшылык адам баласына кайтпайт.
жатпай турганына мен ишендим, ынандым. Бирок адам баласы айрыкча бийликке жеткенде оор мезгилде эч нерседен коркпостон куугунтукка кабылса да чын дилинен колдогон инсандардын эмгегин баалап коюшу туура болот деп эсептейм. Мен ишенем, Садыр-иним, акыйкатсыздыкка жол бербейсиз деп. Ал эми өлкөбүздүн негизги тармагы болгон саламаттык сактоо тармагын талкалаган министрди Алымкадыр Бейшеналиевдин ээлеген кызматы боюнча маселени карап чыгарыңызга. Мамлекетибизде тынчтык болсун, эл арасында ынтымак жылуулоосун, урматы менен эжеңер Жылдызхан Жолдошова деп жыйынтыктаган саясатчы. Булак аргумент. Эл чындыкты билсин. Кыргыз-тажик чек-арасында эки тараптын аксакалдары жолугушту. Кыргыз-тажик чек-арасына чектеш айылдардын аксакалдары жолугуш өткөрүшүп, элди ынтымакка чакырышты. Бул тууралуу Баткен облустук ички иштер башкармалыгынан басма сөз кызматы билдирди. Маалыматты Баткен облусунун Баткен районунун Көкташ, Аксай, Таштумшук айылдарынын аксакалдары менен Тажикстандын Согдо облусунун Чорку жамаатынан Саманьон, Майский кыштагынын аксакалдары эки элдин ортосундагы карым-катнашты бекемдүү мамилеси улантуу максатында чектешкен аймактарды жолугушууларды өткөрүп жатышканы айтылат. Жолугушууда эки элдин аксакалдары эзелден бери кошуна экенин, бир арыктан суу ичишерин, бир эмдикте жашоо керектигин белгилешип, жаштарды ынтымакка чакырышып, карым-катнашты бекемдөөгө сөз беришти. Булак Назар Ньюс. Эл чындыкты билсин. Эмилбек Каптагаев Алымкадыр Бейшеналиевдин жоругу жосунсуз эле болуп калды. Эмгекти сыйлабаганды, мээнетти урматтаганды билбесек, анда жакынкы жылдары эч кандай өнүгүү деген болбойт. Улам мурункулардан жасап жатканын кийинкилер талкалап кете берүүсү турган эмес, өлө турган элдин иши. Бул тууралуу саясатчы Эмилбек Каптагаев өзүнүн Facebook баракчасына билдирди. Ар бир окумуштуунун илимий салмагы, биринчиден анын илимий иштеринин мааниси менен, экинчиден ал түзгөн илимий мектептин кубаты менен аныкталат. Чоң окумуштуулар өздөрүнүн көзү өтүп кеткенден кийин дагы муунда муунга өтүп тармактап кеткен илимий мектептерди түптөшкөн. Илимий мектеп түптөө оңой иш эмес, ал үчүн инсан бүт өмүрүн арнайт. Мындай иштин өтөсүнө чыгуу ар бир эле окумуштумун дегендин колунан келе бербейт. Окумуштумун, илимдин докторумун деп атуу эле академик деген наамдарга жетип, бирок өз мектебинин түзмөктүгү өзүнүн жеке илимий темасындагы деңгээлине жете иликтей албай, ар кайсы жерин чолуп жазып, санын чыгарган эмгектери менен элге мактанып жүргөндөрү канча, же ал жазгандарын өзүнөн башка бир киши окуп же пайдалансачы. Эми бул башка кеп. Бул ойлор академик медицина илимдеринин доктору Сабырбек Жумабековдун тегерегиндеги учуудан улам келип жатат. Кандай болгон күндө дагы илимий борбор түптөө, ошол жерде бүтүндөй дүйнө болбосо дагы анын бир чөлкөмүнө таанымал болуп калган илимий иштерди аткаруу, оңдогон илимдин докторлору, кандидаттарын тарбиялоо оңой олтоң иш эмес. Көп нерсе күнү тынымы жок, түнү уйку жок, түйшүк менен жаралат, асмандан түшпөйт. Мына ошол илимий борбордо ортопедия жана травматология боюнча Кыргызстандын бренди кылууга, эл аралык маанидеги дарылоо жайына улантууга аракет кылуунун академик Жумабековдун мына ушул багытта колдоонун ордуна ал илимий борбордо эле эмес, анын өзүнүн инсан катары, окумуштуу катары, дарыгер катары ылайга оонатып, жок кылуу аракети адамгерчиликке дагы, акыл эске дагы сыйбай турган иш. Элибиз эзелден айткан мал боору эт менен тең деп, бул жерде сөз мал жөнүндө эмес, өмүрлүк мээнетиңдин үзүрү жөнүндө болуп жатат. Өзүң өмүрүңдү арнаган, жаштык жегериңди, күч-кубатыңды жумшаган иштин таш талкана чыгып жатканын көргөн киши ыйламак турсун, ошол жерде өлүп берүүгө деле даяр болот. Эмгекти сыйлаганды, мээнетти урматтаганды билбесек да, анда жакынкы жылдары эч кандай өнүгүү деле болбойт. Улам мурункулардын жасап кеткенин кийинкилер талкалап кете берүү өсө турган эмес, өлө турган элдин иши. Бул борборду бырын-чырын кылып талкалап, анын статусун түшүрүү, ордуна шаардык деңгээлдеги эле оорукана жасоого аракет кылуунун ордуна ал борборду ортопедия жана травматология боюнча эл аралык деңгээлдеги борборго айлантып, тескерисинче анын статусун жогору көтөрүп, президенттин жарлыгы менен кайра түзүп чыгып, ошол эле академик Жумабековду жетекчи кылып дайындап, ал эми кемчиликтер болсо кайра кайталанбагандай кылып тазалап коюуга деле болот эле. Эгерде өз амбициясын эле эмес, мамлекеттин келечегин ойлогон жетекчи болсо, бүтүндү билдирүүдөн оңой эч нерсе жок. Мындай ишке мактаныш дагы жок. Менин оюмча бул иште министрдин жоругу жоосунсуз эле болуп калды деп жазган ал. Булак аргумент. Эл чындыкты билсин.